Мен биринчиден өзүмдү тааныштырып кетким келет. Атым Рысбек, Нарындан болом. Бүгүнкү учурда болсо Бишкекте турам. Анан мен кубанычтуу, өзүмдүн бүгүнкү кубанычтуу кабарым менен бөлүшкүм келет. Көп адамдар бүгүнкү күндө ойлошот да, адамдар эмне үчүн Исага ишенип кетишет? Бирөө айтышат, бүгүн акчага сатылып кеткендер деп айтышат. Бирөөлөр болсо динин сатып кетти деп айтат. Бирөөлөр болсо дагы башка бир нерселер жөнүндө ойлошот да. Бирок менин Исага ишенип калганымдын себеби эмнеде болду? Эмне үчүн мен Исага ишендим? Ошол жөнүндө мен сени менен бүгүн бөлүшкүм келет. 90 жылдары армиядан отпускага келип калдым да. Анан ошол отпускага келип калган учурда досторум келип, анан алар менен арак ичип отурсак, ошондо менден улуу агам келиптир да. Анан ал мага бир Кудай жөнүндө айтып жатты да мага. Анан мен болсом ал келгенде аракты улуу агамдан уялып, аракты жашырып коюп, бирок ал сөзүн угуп отурдум. Анан ошондо ал мага Иса жөнүндө айтты да. Бирок мен айттым ага: "Сен мага орустун Кудай жөнүндө айтпай эле кой. Биз деген мусулман болуп төрөлгөнбүз, ата бабабыз мусулман. Анан сен каяктагы Иса жөнүндө мага айтып атасың? Андан көрөк, эгерде мен сага бир үй бүлөнү көрсөтүп берейин, анан сен ошол үй бүлөгө барып, ошо Иса жөнүндө күбөлөндүрүп бер" дедим да. Анан ошол убакта менин бир досум бар эле да, Төрөбек деген. Анын эжеси көрчү эмес. Анан мен үйүнө барсам, ал эжеси дайыма айтат эле да: "Мени эки көзүм көрбөсө, менин кимге керегим бар? Мен өлүп калсам, мени мындай көмүп койгула" деп өзүнүн керестерин айтып калчу. Анан муну ошол үй бүлөгө, анан улуубай менден улуураак агам да ээрчитип алып, ошол 90-жылдары ошол үйгө ээрчитип бардым. Анан экөөнү жолуктуруп коюп, мен ошо менен 90-жылдары анан кайра отпускам бүтүп, армияны өзүбүздө кетип калдым. 91-жылы келдим армиядан. Келгенден кийин мен көп адамдар сыяктуу эле ошол убакта как раз перестройка болуп, жокчулук, ачарчылык убактар эле. Келгенден кийин мен эл катары эле оокат кылыш керек, акча табыш керек, бизнес кылыш керек деген нерселер менен жашай баштадым да. Кудай жөнүндө ойлогондой мүмкүнчүлүктөр да болгон жок. Ушундай элдер жасаган нерсени жасадым, арак да ичтим. Арак жасап элдерге арак да саттым ошол учурларда. Анан ошентип жашап жүрдүм. Анан менин жашоомдо бир өзгөчө бир убакыт болду да. Ошентип жашап жүргөндө бир күнү бир этаждын ылдый жанында кетип баратсам, ошондо бирөөлөр тамашалайбыз деп ойлоду же атайлап жасадыбы мен муну билбейм, бирок 3 литрлик банканы алып толтура суусу менен анан 3 этаждан ыргытып ичти да. Ошол келип менин башыма тийди да. Анан башыма тийгенде башым 3 жеринен жарылды. Анан травмага мени алып барышты. Ошол жерде жатканда, ошол жерде ойлондум да, эгерде ошол күнү мен өлүп калганымда, мен кайда болмок элем? Эгерде чын эле Кудай бар боло турган болсо, анда бейиш тозок дагы бар. Анан мен ушунча жаман нерсени кылдым. Арагын да ичтим, тамекисин дагы, жаман жолдордо да жүрдүм. Эл кылганын баарын кылдым. Эгерде чын эле ушу молдолор айткандай бүгүнкү күндө тозок боло турган болсо, анда мен ошонун каягына бармак элем? Эгерде ошол күнү мен жашоо менен коштошуп кете турган болсом деген суроо менин жашоомдо туулду да. Анан ошондон баштап мен бул жөнүндө тереңирээк ойлонгонго туура келди. Ошол убакта мен ошол молдолор менен жолугуп калдым да. Анан алардан сурадым. Мына мен 20-дан аштым. Кылбаган ишим калган жок. Баардык эмне жаман нерсе жасала турган болсо, мен ошонун баарын жасадым. Эгерде чын эле мен бул дүйнө менен кош айтышып кетсем, кандай болот? Мен Кудайдан кечирим алышым керек деген суроону аларга бердим да. Анан алар айтышты: "Сен 5 маалда аракыңды ал, намазыңды оку, жакшы иштерди жасагын, битир садага бер, жаман жолго баспагын. Анан аракет кылсаң, Кудай сени кечирип коет болуш керек" деди да. Бирок бул нерселер мени такыр канааттандырбады. Анткени мен ал жерден мындай адам толук ишеним аркылуу куткарыла турган мындай гарантия жөнүндө мен канткенде толугу менен кечирим ала тургандыгым жөнүндө алардан жооп ала албадым да. Анан күндөрдүн биринде үй бүлөм менен ошол убакта үй бүлөм менен урушуп, анан өзүмө бычак көтөрөйүн деп бычак көтөрдүм да. Бирок ошентип бычакты алдым да, өзүмө сая албадым. Бычакты ыргытып, анан ошо менен Бишкекке кетип калдым. Рысбек экөөбүз Исаны тааны электе турмуш курганбыз.
Мен Рысбек менен ошо мектепте чогуу окугам да. Орус класста окугам, Рысбек кыргыз класста окуган. Анан мен Рысбекти аябай хулиган, аябай тентек бала катары таанычумун да. Анан баягы сыртынан көрүп билип эле анан кийин жаман бала деп ойлочумун да. Анан баягы кыргыздын шартын билесиңер да, ошо буйруп ошо Рысбек экөөбүз турмуш куруп калдык. Анан кийин турмуш курганда деле мага аябай кыйын болду Рысбек менен жашаш. Анткени Рысбектин өзүнүн жашоосу, өзүнүн кругу, балдар менен жүргөн кругу аябай такыр башкача болчу да. Анан мен башкача үй бүлөдө, тартиптүү үй бүлөдө тарбиялангандан кийин Рысбектин жүргөн тургандары, ошо башка балдар менен мамилесин көрүп, анан аябай таң калып, бул мен үчүн да аябай оор болгон да. Анткени мага көп көңүл бурбай кетип калчу, ошо балдар менен кетип калчу. Ошо кээде ичип келген күндөрү болуп, мени беймаза кылып, ыйлаган да күндөрүм болгон, уруш талаш болгон, ата энеси менен да тил табышпаган күндөр болгон. Анан ошо мурунку жашообузда чынында эле мен үчүн аябай оор болгон. Ичкен күндөрдө келип алып, ар кандай сөздөрдү айтчу, келип колумду бурап, толгоп, сен эмне үчүн мындайсың, сен эмне үчүн тигиндейсиң, эмне үчүн жумуштан кечигесиң деп мындай мага да тили тийген, колу тийген күндөрү да болгон. Ошондуктан анан бир күнү ата энеси менен аябай катуу урушуп кетти. Эжеси бар болчу, аны менен да аябай катуу урушуп, таарынып, үй бүлөсүнө таарынгандан кийин Рысбек кетип калды, айтпай дебей кетип калды үйдөн. Кетип калгандан кийин Рысбек кетип калганда бул мен үчүн дагы оор болду. Анткени эмне үчүн кетип калды, каяка кетип калды, ушу кетип эле дайыны менен жок да. Анан Бишкекке келип, ошол жерден ар кайсы общагаларда, ар кайсы жерлерде жашап жүрдүм. Бирок такыр жүрөгүмдө тынчтык болбоду да. Ошентип ар кайсы общагаларда жашап жүрүп, анан бир күнү уже кеч киргенде жатаарга жерим жок. Анан баягы бир көзү көрбөгөн эже, эмне мурун Кудай жөнүндө айтып бербедик беле, ошонун үйүнө барайынчы деп, баягы Бактыгүл эженин үйүнө барып калдым. Анан ошол Бактыгүл эженин үйүнө барганда, ошо Бактыгүл эженин такыр башкача болуп өзгөрүп калганын көрдүм да. Анткени мурун барганда ал үмүтсүз, эртеңки күнү эмне болот, өлүп калам деген дайыма наалган сөздөрдү уксам, мен ошол убакта барсам, Бактыгүл эже айтты да: Рысбек, сенин күнөөң үчүн Иса өлүптүр. Кудай бул адамзат үчүн бир эле Кудай экен. Оруспу, кыргызбы, немиспи, еврейби, арабпы, баардыгы үчүн бир эле Кудай. Жана ошол Кудай ушу адамзатты ушунча сүйөт экен. Адамзатка бир эле Кудай болгондуктан бүт баарыбыз эле бир эле Адам ата менен Ок энеден тараган экенбиз. Качан ошо Адам ата менен Ок эне күнөө кетиргенде, биринчи Адам ата менен Ок эне бейиш бакчасынан куулуп калган экен. Бирок Рысбек, ушу бүткүл адамзат үчүн Кудай ошол убакта мен силерге куткаруучу жиберем деп, Кудай эң биринчи Адам ата менен Ок эне күнөө кетиргенде эле Кудай убада кылган экен. Анан ошол куткаруучу ушул Иса экен бүгүнкү күндө. Иса ушу бүткүл адамзаттын күнөөсүн өз мойнуна алып, мындан 2000 жыл мурун күнөө үчүн адамзаттын күнөөнүн кунун төлөп, адамзаттын күнөөсүн толугу менен кечирген экен. Биз законду аткаруу менен, жакшы иштерди кылуу менен Кудайдын алдына актана албайт экенбиз. Иса ушу бүт закондун баардыгын толугу менен өзү аткарып, жана ушу адамзатка түбөлүк кечиримди өзү алып келген экен. Ал бүт адамзаттын күнөөсүн өз мойнуна алып, жана сенин күнөөң үчүн өлгөн экен деп мага Иса жөнүндө айтып берди да. Анан мен бул кабар жөнүндө толук түшүнгөндө, анан ошондо мен чөгөлөп Исанын алдына келдим да, айттым: Иса, мен сени бүгүн куткаруучум деп кабыл алам. Сен чын эле менин куткаруучум экенсиң. Эгерде сенин ордуңа жазага мен тартылышым керек эле, тозокко мен барышым керек эле. Бирок менин күнөөм үчүн сен өлгөн экенсиң. Жана мен сен аркылуу мен бүгүнкү күндө өмүргө ээ болгонума мен чын жүрөгүмдөн ишендим. Жана мен жүрөгүмө мен сени бүгүнкү күндө куткаруучум деп жүрөгүмө кабыл алам дедим. Ушул 94-жылдары май айларында да. Анан ошентип кубанычты биринде бөлүшө баштадым. Анан ушул эң биринчи кабарымды мен барып аялыма айтып бердим да. Анан ошо Бишкекке жүрүп, бир топ жүрүп анан кийин Бишкектен келди. Анан Бишкектен келгенден кийин ошо такыр өзгөрүлүп келди да.
такыр өзгөрүлүп келгенде мен биринчиден ишенген жокмун. Эмне үчүн кандайча башкача болуп калды, такыр эле башка адам болуп келди да. А көрсө Кудайым ошол маалда Рысбекке жолуккан экен да. Рысбекке жолугуп ошо бир тууган аркылуу жолугуп, Рысбекке анан кийин ошол жактан Исаны таанып, Исага жолугуп, анан Кудай деп ушу жүрөгүн ачып берген убакыт экен да. Анан ошондон кийин биздин жашообузда анан кийин өзгөрүлү башталды. Бишкектен келгенден бери Рысбек такыр башкача адам болуп өзгөрдү. Мурункудай ичпей калды, тамеки чекпей калды, үйдө уруш талаш болбой калды да. Экөөбүз бири бирибизди түшүнүп, бири бирибиз менен толуктап мындай жашообузда мындай жакшы ошондон баштап анан кийин жашообуз өзгөрүп, жакшы жашай баштадык. Анан ошол убакта мен бул куткарылуунун ушунчалык бир чоң тереңдигин, адамдын жанынын куткарылуусунан дагы маанилүү эч нерсе жок экенин түшүнүп калдым. Анан ошол убакта менин энем инсульт болуп, постельный режим эле да. Анан ошо энеме барып куткаруучу Иса жөнүндө: апа, Исага ишенип кал. Исага ишенсең, эгерде сен өлүп калсаң дагы түбүрүк бейиште болосуң. Кийин экөөбүз бейиште чогуу болобуз апа деп. Мен ушунчалык чөгөлөп ыйлап алып, ошо апамдан түшүнүп калса экен деп, ушуга ушунчалык чоң кам көрчү элем да. Анан ошентип жүрүп 94-жылдары энем каза болуп калды. Энем бирок мен бүгүнкү күндө кубандырган нерсем, ушу менин жүрөгүм тынчалган нерсем, мен бүгүн энем толугу менен бейиште деп ишенем да. Анткени энем дагы ошол Исага ишенип анан каза тапты да. Анан ошол убактан кийин менден да эң улуу эжем бар эле да. Ал дагы 6 баласы менен күйөөсү менен ажырашып келип, анан ал дагы жүрөгүнө тынчтык таппай кыйналып жүргөн кез эле. Андан улуу агам бар эле. Ал да күнүгө ичип үйгө тынчтык берчү эмес. Анан ошонун баардыгыбыз ушу бир үйдө атабыздын үйүндө жашайт элек чогуу. Бирок ошо ушунчалык бир кыйынчылыктар, байкем күндө ичип келе баштайт эле, үйгө тынчтык жок. Бирок ошо менин улуу агам экөөбүз ошо дайыма ал үчүн сыйынчу элек, Кудайдын алдына келип дайыма чөгөлөп, эртең мененки таңкы 6-да туруп алып, Кудайым ушу менин эжемдин, анан менин баагамдын, атамдын жаны куткарылыш үчүн дайыма сыйынып жашадык да. Ошентип жүрүп бир күнү чогуу сүйлөшүп отуруп, анан менден ошо улуу Жолдошбек деген агам ушул Исага ишенди да. Ал дагы Исага ишенгенде ушу мына бүгүнкү күнгө чейин кубанам. Ошойдун арагында оозун алган жок. Бирок эң чоң нерсе бул Исанын ол куткаруучу экенин терең түшүнүп калды. Андан кийин көп өтпөй эжем ишенип калды. Эжем ишенип калды дагы. Анан ал дагы жүрөгүнө тынчтык алды жашоосунда. Бул жерде жашоонун мынча өтө маанилүү эмес экенин, бирок чын эле адамдын жанынын куткарылуусу маани экенин түшүндү ал. Анан көп өтпөй эле менин атам дагы Исага ишенди да. Атама Исага ишенгенден кийин анан биз аны айылга көчүрүп бардык да. Нарындан алысыраак, 60 километр нарыраак 8-Март деген айыл бар эле да. Анан ошол жерге алып барып атама үй салып бердик. Анан атам ошол жерде жашап калды. Бир күнү аларга молдолор келиптир да. Молдолор келип айткан экен: Сейит аке, эми сенин көрүң төрүңдөн жакын калды, өлөрүң аз калды. Сенин балдарыңдын баары Исага ишенип кетиптир. Эгерде өлүп калсаң, анда биз сага жер бербейбиз деп атамды коркуткан экен да. Эгерде эл келбейт сага, эч ким койбойт, сен жалгыз болуп каласың деп айткан экен. Ошон үчүн да бүгүнкү күндө биз күбөлөрдүн көзүнчө эгерде Исадан башкара турган болсоң, анда биз баарыбыз күбөбүз, эртеңки күнү эл келет сага деген экен. Анан атам айтыптыр да: жок депчи, мен силер колбой эле коо, бирок мен эң маанилүү нерсе менин жанымдын куткарылышы. Мен өлүп калсам, менин балдарым эле коет деп алар атам баш тартпай койгон экен да. Анан ошентип арадан көп убакыт өтпөй менин эжем каза болуп калды да. Ошол эжем каза болуп калганда, анан нарында ошол убакта Исага ишенгендерге бүт эл каршы чыккан эле да. Биз мусулмандардын арасынан сага жер берилбейт деди да. Жер берилбейт. Силер өзүңөрчө жер алышыңар керек деди. Анан ошондо бизге мамлекет Ак Каянын эң үстүнөн ошо эжеме өзүнчө жер берди да. Көрүстөн үчүн ошо Исага ишенгендерге өзүнчө жер берди. Анан ошондо биз ошол Ак Каянын үстүнө алып барып өзүнчө эң биринчи ушу кыргыз мамлекетиндеги Исага ишенгендердин историясында биринчи өзүнчө жер берилди дагы. Ошол жерге ошо эжемдин эстелиги турду. Бүгүнкү күндө ошол жерде жазылып турат: Кудай дүйнөнү ушунча сүйгөндүктөн
өзүнүн жалгыз уулун берди. Аны менен ага ишенген адам өлбөсүн, бирок түгөл көмүргө болсун деген жазуу эстелигинин бетинде жазылып турат да. Анан бул өтө бизди кубандырган нерсе. Ошо эжемдин ишенип калганы болду да. Андан көп убакыт өтпөй эле андан кийин атам да каза болду. Атам каза болгондон кийин баягы айылдагы элдер дагы аябай чоң мындай каршылыкка чыгышты да ошол убакта. Бирок ал жерден дагы айылдын ошо как раз атам жашаган жердин өйдө жагынан өзүнчө жер берди да. Өзүнчө жер берди, ал жерге ошо атамдын эстелиги үйдү карап анан ошол жерге эстелиги коюлду. Анан бул нерселер мени бүгүнкү күнгө чейин эч кандай бир мындай коркутуп же үркүтүп мындай бир нерсе кыла албады да. Анткени мен үчүн маанилүү нерсе бул адамдын жанынын куткарылышы экен. Адамдар бүгүнкү күндө жердеги жөнүндө көбүрөөк ойлонобуз да. Анткени жерден адамдардан чыгып калбайын, мага элдерим эме деп айтат деп. Бирок жазууда эң айтылган нерсе бул адамда түбөлүктү тиш кычыратуу жана ыйлоо бул түбөлүктү тозокто. Бүгүнкү күндө ислам дининде деле айтылат, тозок жана бейиш бар экен. Анан ошон үчүн бул адамдын жанынын куткарылуусунан башка эң маанилүү нерсе жок экен да. Ишенгенден кийин көп убакытка мен Исага ишендим, бирок эми дагы законду аткарышым керек деп мындай закондун алдында жашап жүрдүм да. Көп убакытка күндө кечинде үйгө келгенден кийин Кудайым ушу мендей күнөөкөргө ырайымдуулугу көр, мен баскан турганымдын баары калып экен, сүйлөгөн сөзүм да калып экен деп күндө өзүмдүн кылган иштерим үчүн Кудай ушу мендей күнөөкөргө ырайымдуулугу көр, өмүргү денени чөө көрбө деп ушундай ыйлап сыйнат элем да. Анан арадан бир 8 жыл өткөндөн кийин бир күнү ушу Кудайдан менен бир убакыт өткөрөйүн деп анан тоого 10 күнгө тоого кеттим да. Анан ошол жерде тоодо жүрүп, анан мен жазууну окуп жатып, жазуудан өзүм бир чоң ачылыш алдым да. Анан ошол ачылыш менен мен силер менен бөлүшүп кетким келет да. Бул Иеремияда 17 бөлүмдө адамдын жүрөгү дейт, өтө анткор жана бузулган, аны ким биле алат дейт да. Анан ушуну Иса өз жерде жүргөндө Иса өзү мындай подтверждение этип айтат да агачы. Бул Марктан болгон жакшы кабардын 7 бөлүмүндө жазыптыр. Анткени тамак адамдын жүрөгүнө эмес, ал ашказанына кирет, анан сыртка чыгат дейт. Иса бул сөздөрдү менен тамактын баары таза экендигин билдирди дейт. Анан Иса сөзүн улантып, адамдын ичинен чыккан нерсе адамды арам кылат. Анткени иштен адамдын жүрөгүнөн жаман ойлор, ойноштук кылуу, бузукчулук кылуу, киши өлтүрүү, уурдоо, кошомат, ачуулануу, куулук, дүйнөкорлук, көрө албастык, Кудайга акырат келтирүү, текеберлик, акылсыздык чыгат. Мына ушунун баардыгы адамдын ичинен чыгып, анан адамды арам кылат дейт. Мен ушул нерсени окугандан кийин биздин ичибизден жалаң уурдоо, алдамчылык, көрө албастык бул адамдын ичинен чыгаарын түшүндүм. Анткени адам ата менен огоне күнөө кетиргенде алардын ичине күнөө кирип кеткенден кийин эми биз күнөө биздин ичибизден чыга тургандыгын түшүнүп калдым да. Биз күнөө кетирбей койсок эле күнөөкөр болуп калбасыбызды. Бирок биздин ичибизден жанагы арамдыктын баардыгы биздин ичибизден чыга турганын билдим. Ошондо мен эки колумду асманга көтөрүп туруп айттым да, асмандагы Иса, сен эгерде мен бирдеме мен жашоомду бир шыба кылбасаң, мен болгон натурам, болгон өзүмдүн келбетимдин баардыгы эле күнөө экен. Эми мен сенин ырайымың эле бир ырайым менен эле мени куткарып, жанымды тозоктон куткарбасаң, мен тараптан жакшы эсеси жок экен деген түшүнүккө келдим да. Анан ошону окуп жатканда мага Кудай бир 2 аят берди да. Бул Галатиктарга жазылган каттын 3-бөлүм 13-14 аятта айтылат да. Бул жерде мынтип айтылат. Ыбрайымга берилген бата Иса Машах аркылуу бутпарастарга да берилиши үчүн жана биз ишеним аркылуу убадыланган рухту алышыбыз үчүн Машаяк биздин ордубузга каргышка калып, бизди мыйзамдын каргышынан кун төлөп куткарып алды. Анткени ыйык жазууда жыгачка асылган ар бир адам каргышка калган деп жазылган. Бул жерде айтылат да, биз Машаяк биздин ордубузга каргышка калып, бизди мыйзамдын каргышынан кун төлөп куткарып алды дейт. Анан дагы бир нерсени окуп берейин. Бул Колоссалыктарга болгон бөлүмдүн 1-22-синде Кудай анын денеси өлүм аркылуу өзү менен элдештирди.
ал силерди өзүнүн алдында ыйык, кемчиликсиз жана айыпсыз кылып тургузуу үчүн ушундай кылды дейт. Ал биз үчүн адам үчүн эмне керек болсо ал Иса ошонун баардыгын кылган экен да. Кылып туруп анан ак ачкан жашта асылып турганда айткан экен, мына аткарылды, төлөндү деп. Ошо Иса биздин күнөөбүздү толугу менен өзү ак ачкан жашта мойнуна көтөргөн экен. Ошол нерсени түшүнгөндө мен көпкө ыйладым да бүгүн. Анан айттым: Иса, сен чын эле ушунчалык кереметсиң. Сен ушу сүйүүңдүн далили ушу мен ак ачкан жаш экен деп ошондон баштап Исаны мен ого бетер сүйүп баштадым. Жашоом ошондо өзгөрүлдү мен. Эми закондун алдында муну кылба, тигини кылба деп жашабай, бирок Кудайдан рахат алып, Кудай, сен мен үчүн баардыгын кылып койгон экенсиң деп ого бетер Кудайды ушунча сүйүп, Кудай менен рахат алып жашай баштадым. Мен бүгүнкү мен силер менен ушу кубанычым бөлүшкөнүм ушул. Анткени Иса биз үчүн баардыгын кылып коюптур. Рысбек экөөбүздүн 2 балабыз бар. Улуубуз ошо кыз. Анан кызыбыз ал чоңоюп калган эле да. Анан кийин эми Кыргызда баарыңар эле билесиңер да, эркек киши уулду болгондо самай берет экен да. Анан баягы эми андай кызыбыз кичирээк да, 3 жаш, 4 жаш дегендей. Анан кийин аны менен мен балек болуп детсадка алып барам, өзүм иштейм, ошентип эле. Анан кийин убакыттар өтө берди. Анан кийин Рысбек аябай эле капаланып эле ошо уулду болсом, ошо өзүмөн кийин жете эле ушу балалуу болсом деп аябай көп капаланып, ошол баланы көп күттү да. Рысбекти көрүп алып эле мен дагы аябай жаман болчумун да. Анан кийин жылда ошо балалуу бололу деп аракеттен ошо жылда мен баягы мектепте иштейм мугалим болупчу. Анан кийин жайында баягы отпускага чыкканда, анан кийин ошо иштеп аткан учурда эмес да, ошо отпуска учурунда ошо Бишкекке келип, анан кийин дайыма 1 ай келип дарыланам да. Дарыланып кетем, бирок жылда эле эме жок да. Биз баягы күткөн бала жок да. Анан кийин аябай капаландык, аябай жаман эле болуп жүрдүк аябай элечи. Анан Рысбекти ошо башка кошуналар болобу же бир башка тааныштар болуп, же балдар менен келатканда Рысбек көрүп калса, чуркап барып алардын балдарын көтөрүп, өзгөчө эркек балдарына кубанч эле да. Кубанып анан кийин алардын балдарын өпсө, мен мынтип алыс жактан карап туруп, мен жүрөгүмдөн чынында эле жаман болчумун да. Эми чын эле Кудай бизди унутуп койдуңбу? Эмне үчүн ошо бир эле кыз менен бизди чектеп коесуңбу? Эмне үчүн бизге бала бербейсиң деп, анан аябай ушунчалык кыйналып да жүрдүм. Рысбекти көрүп дагы жүрөгүм ооруп, ушунчалык капа катып жүрдүм да. Өзгөчө ушу биздин үйдүн ушундай эмеси да, традициясы. Жаңы жылда баягы элдер салютун аттырып, эшикке чыгып кыйкырып, жаңы жыл деп кыйкырып атса, биз болсо ошо үйүбүз ошо тоонун жанында эле да. Анан кызым Рысбек үчөөбүз жетелешип алып, анан ошо кар тоодо эми кышында нарында билесиңер да, тизеден кар кечип, анан ошо тоого чыгабыз да. Чыгып алып, анан кийин ошол жерге чөгөлөп отуруп алып, анан кийин Кудайга ыраазычылык келтирип, биринчи ошо жыл үчүнчү. Анан ошо аябай ошо Кудайдан көптөн көп суранчу элек да. Кудайым, ушу бизге ушул жылы балаңды бере көр депчи. Анан Кудай биздин үнүбүздү укту. Анан ошо Кудай бизге бала берди да. Бала бергенде баягы кыз эркегине деле эметкен жокпуз. Ошо боюмда болду. Анан ошо 9 ай биз үчүн аябай кубанычтуу күндөр болду да. Чынында эле бул Кудайдын керемети болду биз үчүнчү. Бала чоңоюп калганда, курсакта кезекте УЗИге тартат эмеспи? Анан бир жолу анан аябай жан жап атат да. Жан жап аткандан Рысбек жүр, машина менен алып барып келейин деди. Анан машина менен алып барып, анан кийин мен менен чогуу УЗИге врачтын кабинетине кирди да. Анан врачтын кабинетине кирип, анан УЗИден тартып, анан эркек деп айтса, Рысбек ошол жерден сүйүнүп, чөнтөгүндө болгон акчасын баарын ошо врачка берди да. Оосуңузга май депчи, аябай сүйүнүпчү. Анан чынында эле Кудай биздин тилегибизди угуптур. Эркек балалуу болдук. Төрөлгөндө аябай кубандык. Биз менен кошо башка биздин тааныштарыбыз да, бир туугандарыбыз да, өзүм апам дагы аябай кубанычты. Анан Кудайдын ушунчалык кереметин ушундан көрөм да. Биз ошо Рысбектин өзгөчө суранганы да, эркек сураганы, ошо эркекти берип атпайбы. Анан ошол эркек чынында эле Рысбектин копиясы болду. Точно эле Рысбек деп аскан турганы, бүт сүйлөгөнү чоңойгон сайын Рысбектин өзү болуп келатат да. Анан баягы бизге көп билинбейт да, бирок башка көп адамдар айтат да, Рысбек аябай окшош экен, абдан окшош экен депчи. Мен биринчиден өзүмдү тааныштырып кетким келет. Атым Рысбек, Нарынан болом.
бүгүнкүчө да болсо Бишкекте турам. Анан мен кубанычтуу өзүмдүн бүгүнкү кубанычтуу кабарым менен бөлүшкүм келет. Көп адамдар бүгүнкү күндө ойлошот да, адамдар эмне үчүн Исага ишенип кетишет? Бирөө айтышат, бүгүн акчага сатылып кеткендер деп айтышат. Бирөөлөр болсо динин сатып кетти деп айтат. Бирөөлөр болсо дагы башка бир нерселер жөнүндө ойлошот да. Бирок менин Исага ишенип калганымдын себеби эмнеде болду? Эмне үчүн мен Исага ишендим? Ошол жөнүндө мен сени менен бүгүн бөлүшкүм келет. 90-жылдары армиядан отпускага келип калдым да. Анан ошол отпускага келип калган учурда досторум келип, анан алар менен арак ичип отурсак, ошондо менден улуу агам келиптир да. Анан ал мага бир Кудай жөнүндө айтып жатты да мага. Анан мен болсом ал келгенде аракты улуу агамдан уялып, аракты жашырып коюп, бирок алдын сөзүн угуп отурдум. Анан ошондо ал мага Иса жөнүндө айтты да. Бирок мен айттым ага: "Сен мага орустун Кудай жөнүндө айтпай эле кой. Биз деген мусулман болуп төрөлгөнбүз, ата бабабыз мусулман. Анан сен каяктагы Иса жөнүндө мага айтып атасың? Андан көрөк, эгерде мен сага бир үй бүлөнү көрсөтүп берейин, анан сен ошол үй бүлөгө барып, ошо Иса жөнүндө көйлөндүрүп бер" дедим да. Анан ошол убакта менин бир досум бар эле да, Төрөбек деген. Анын эжеси көрчү эмес. Анан мен үйүнө барсам, ал эжеси дайыма айтат эле да: "Мен эки көзүм көрбөсө, менин кимге керегим бар? Мен өлүп калсам, мени мындай көмүп койгула" деп өзүнүн керестерин айтып калчу. Анан муну ошол үй бүлөгө, анан улуубай менден улуураак агам да ээрчитип алып, ошол үй 90-жылдары ошол үйгө ээрчитип бардым. Анан экөөнү жолуктуруп коюп, мен ошо менен 90-жылдары анан кайра отпусканы бүтүп армияны өзүбүздө кетип калдым. 91-жылы келдим армиядан. Келгенден кийин мен көп адамдар сыяктуу эле ошол убакта как раз перестройка болуп, жокчулук, ачарчылык убактар эле. Келгенден кийин мен эл катары эле оокат кылыш керек, акча табыш керек, бизнес кылыш керек деген нерселер менен жашай баштадым да. Кудай жөнүндө ойлогондой мүмкүнчүлүктөр да болгон жок. Ушундай элдер жасаган нерсени жасадым, арак да ичтим. Арак жасап элдерге арак да саттым ошол учурларда. Анан ошентип жашап жүрдүм. Анан менин жашоомдо бир өзгөчө бир убакыт болду да. Ошентип жашап жүргөндө бир күнү бир этаждын ылдый жанында кетип баратсам, ошондо бирөөлөр тамашалайбыз деп ойлоду же атайлап жасады, мен муну билбейм, бирок 3 литрлик банканы алып толтура суусу менен 3-этаждан ыргытып ичти да. Ошол келип менин башыма тийди да. Анан башыма тийгенде башым 3 жеринен жарылды. Анан травмага мени алып барышты. Ошол жерде жатканда ошол жерде ойлондум да, эгерде ошол күнү мен өлүп калганымда мен кайда болмок элем? Эгерде чын эле Кудай бар боло турган болсо, анда ата кем деп алдым тосу аздектеп күтүү жыргал ыйыгыса теңирде боло жыргал ыйык рухка арбак толо жыргал ырайымың каның актап берели деп жүрөгүң Ыйса үчүн согуу жыргал Бурч кылычтай анын сөзүн угуу жыргал кереметин Кудайдын көрүү жыргал Кудайымдан алган аян ачылышты бир туугандар бөлүшүп туруу жыргал ыйык Ыйса теңирде боло жыргал ыйык рухка арбак толо жыргал ырайымың каның актап берели деп жүрөгүң Ыйса үчүн согуу